Жайыт жана асыл тукум мал чарба департаменти фермерлерге малдарды жасалма жол менен уруктандыруу темасында акысыз семинар өткөрөт. Окутуу Сокулук районундагы Кыргыз мал чарба жана жайыт илим изилдөө институтунун биотехнология лабораториясынын базасында өтөт. Семинарга ветеринар адистер жана фермерлер катыша алат. Окутуунун жыйынтыгында атайын тест берилет, андан өткөн фермерлерге сертификаттар тапшырылат деп айтылат маалыматта. Белгиленгендей, өтүнмө документтерди тапшыруу 2024 жылдын 30-январына чейин каалалат.